А тойдон кийин сопсонун эле уйсап атышат мынакей, мас эмей эле. Сакалын кармап, оозун ачып таң калгандар мынакей. Бул аяшкан бир күндө 5-6 уйсайт, анан тойго да барып келет жетишип. Көрдүңөрбү, мына ушундай болуш керек. Анан бул чалы жатпаганда ким жатат анан кийин? Азыркы корневой деген витаминди мынтип түбүнө бирден куюп чыгат экен. Ар биринин түптөрүнө ушундай кылып коюп атат. Капельный менен кое берсе болот да, бирок капельныйге биздин бачогубуз жок. Ошон үчүн мындай ручной. Биздин капельный сугарганыбыз прямой колонкадан сугарылганы үчүн биздики ушундай кылып коюп атат бирден. Мээнет деп коет да, мээнет. Мээнет. Куйгандан кийин кадимкидей билинет экен, чоңоюп. Түптөрү чоңоюп, жалбырактары көрдүңөрбү? Кичинекей эле үч жалбырак болчу башында.